Ассалому алейкум, достор! Биз бүгүн Старый Толчок мал базарындабыз. Бул жака биринчи жолу келип атам. Мына бул жакта основной тоок, коён, канаттуулар экен. Бүгүн 8-январь 2022-жыл, Бишкек шаары, Старый Толчок мал базарындабыз, достор. О, коёндордон баштайык. Чоң чоң коёндор бар экен буякта. Байке, булар кимден? Ваши, да, этот? Нет, вон где он это? А там хозяин, да? 3,5, 3,5 деп атат. О, чоңду 3,5 миңби? 3,5 деген, а. 3,5 миң сом экен бул чоң Бу коён. 600, мына 400 дөн. Бул 600. А буларчы? Өрдөк 700 дөн. Өрдөк 700дөн экен. Индоутка. Индоутка. Өрдөктөр 700. Так, мына жерде индюк турат. Ой, индюк канча экен, индюк? А? 2000 сом. Охо. О, тооктор канча? Тоок кара. 500. А короздорчу? Ол дагы 500, а? Э, Баранды тап, баранды, баранды. Баран мына. Баранды тапкыла, баранды. Чоң эле экен го. Канча килограмм чыгат бул? 5 килограмм? Порода баран, а? Эгесине тапкыла. Порода баран. Баранбы? Порода баран. Сен тартпай. Бул канча сурап атасың? Канча? 1,5 миң. Ана жакта 3000 деди го башкасын. Бул 1,5 миң сом дейт мына. Дагы барбы саткылык мындай? Бирөө элеби? Муну өзүң багасыңбы? Баккам. Баккан бир эле штук па? Бир эле штук. Бул эркек бургачыбы? Эркек. Эркек, а? 1,5 миң сом дейт мына. Жакшы, мындай көтөрүп көрөйүнчү. Мында туруңуз, да, сүт тартып алайын. Мынакей. Көзү жаман страшный. Көзү Көзү страшный. ичине кирсең, сен тамсың. Дүнүйасы. Ого, мына. Сүрөткө да тарттык, биякты көрөйүк эми. Мына тоокторду. Базар аламын десеңиз, чыгат. Так, мына жерде дагы сары тооктор экен. Муну сурайыкчы эми. Породалары кандай, канчадан? Здрасте. Почем? 700дөн экен. Это что за порода? Это француза орпингтона, мясо яичного направления. Через день несутся. И мясо курочки до 4 килограмм. Эттери 4 килограммга чейин берет экен. Эт, жумуртка багытында. Французский бирдеме дейт, короче, ушундай тооктор экен мына. О, тоокторду караңыздар. Так. Өрдөк. Индюк. Байка, ассаламу алейкум. Индюктер канчадан? 1,5. 1,5 миң сомдон, э? Бул эркектери кандай? Корозбу? Бир ургачы бол. Ак ургачыбы, а? Тигине тиякта да бар ургачы бар. Короздар. Миңден ургачылар. Миңден. Аз бар, аз. Могу тооктор кимдики? Меники. Тооктор канчадан булар? 450. Булар жумуртка бере бербейби азыр? Домашний, э? Жаңы берип атат. Бар эмес, анда санда мындай. Аралаш, э? Кызыл, жок, эрте чыкканда. Эрте чыккандарынан жумуртка кирип тур уже. Ама индоуткаларчы? Мындай аткарады 350дөн. 350. А могу тооктор эмне берип койгонсуз? Бул эме, жумуртканыкы. Бирөө калды. Бирөө элеби? Несушкабы? Несушка 250. 250. А мына короздар бул кандай? Бул индоутка жана. Эми канча булар? Корозду 800, мекиштер 350. Мекиш 350, короз 800. Так, мына жерде жалаң короздор кандай? Жалаң короз. Бир брама бар. Брама. Бир брама. Кара. Брама тоок 500. Брама тоок 500. А короздорчу? Короздор 400. 400. Мына жерде кандай тоок бул? Брама тоок жана ушундай. Жок, мына. Бул экөө 700гө, 350дөн, а? Жумуртка береби? Карасы берет. Карасы берет дейт. Жакшы. Булар дагы короз. Короз. Булар канчадан? 300дөн ак короздор. Ак короздор 300дөн. Булар 400. Булар 400. Баягы дакандар жокпу сизде? Дакан сатылып кетти, жана бир дакан бар. Адилерчи, адилер? Адилер тоокпу? Э. Адилер тооктор да сатылды. Ошолор бар беле негизи? Бар го. Мына индюктөр канчадан сурайсыз буларды? Миңден. Булар 1000 сомдон экен мына. 900. Оптом 900. Жакшы, ага, могулар кимдики? Миңден деп атат. О, тооктор миңден бекен, а? Мына. Брамалар миңден экен. Я, мына тооктун породасы кандай? Породасы жүрөт экен. Адлер эмеспи бул? Жок, адлер эмес, адлер жок азыр. Адлерли кандай болот ал? Адлер басасыз. Жөжөсү бар азыр. Адлердин чөжөсү барбы? Охо, бияк чоң сарай го. Адлердин кичинекей эле жөжөсү, биякта пучинский. Бирөө элеби? Баарын сатып алып кетишти. Канча бул чөжө адлер? Булар 200 сомдон. Сары дагы адлер болуп калган. Жок, сары, булар кучинский бар, сарылар. Сарылар кучинский. Мына ак адлер, а? Буларды канчадан дедиң? 200дөн. 200дөн, а? О, эмне деген короз бул? А, бул да адлер. Только сууга кирип калыптыр. Суга түшүп калыппы, а? Ого, монун ичине кирип кетиптир да. Бул да адлер дейт, короз, а бул, а? А. Бул канча сом? Азыр сатылбайт, бул карантинге кайра үйгө алып барып коюш керек дарылап. А, дарылаш керек ба? Сатылбайт дейт. А могу тоок коёндорунчу? Коёндор 300дөн. Коёндор 300. А могу брамабы? Брама эмес бул. Ы? Породасы кандай эле? Короче, эт багытында. Ооба. А бул канча сом? 3,5. 3,5 миңби? Чоң экен го бул, а? Короз эмеспи? Короз эмес, ургач, 5 айлык. 5 айлык тоок, а? Жакшы. Так, могу жерде могу эмне деген короздар булар? Булар светлый брамалар, а? Ооба. Булар канчадан? Ургачысы 1000, короз 1,5. Короздор 1,5 миң. Ургаачылар 1000. Жумуртка тугуп атабы уже, а? Жумурткасын сразу инкубаторго кетиребиз да. Сразу кетиресиң. Ооба. Жылуу кезинде. Тууп алыптырбы? Тууп. Жакшы. Дагы эмнелериң бар, э? Дагы индоутка бар. Индоутка. Селезин. 1200. 1200. Бул селезин деген породасы? Жок, индоутка породасы. Индоутка. Жакшы, мына коёндор, тоок, индоутка, индюк баары бар экен. Полный породалар менен. Сен номериңди бер, эй. 0507. 0507. 01. 01. 48. 48. 81. 81. Ушул номерге чаласыздар. Тооктун полный түрү менен бар экен. Могу эмне деген порода? Булар полубрамалар. Булар полубрама. Булар канчадан? Булар 900дөн. Булар 900 сомдон дейт. Жакшы. Аста пучинский. Дакандар жокпу, дакан? Дакан жок азырынча. Азырынча дакан жок, а? Биякта койлор да бар экен, достор, мына. Бүгүн суббота күн пригородныйда болот мал базар. Аяктан тартып келген, биякты да бир көрүп коелук деп эле тартып атабыз, достор. Суббота күнү. Буякта күндө эле базар болобу? Күндө, ооба. Токтобой. Ооба, күндө биякта турабыз. Күндө. Бул Старый Толчокто, достор, Старый Толчок. Ошол жерге келип, тоок базарга келсеңиздер болот. Вот теперь вы свободны, да? Вот скажите, каждый через день несутся? 2 күндө бир жумуртка берет экен. А этот, как сказали, порода называется? Идет французский, это альпингтон. Французский альпингтон. Вот это тоже так же, да? Да, это одно и то же. Ага. Жакшы. Это семимесячные, они уже 7 айлыктар экен булар. Жакшы. Достор, видео жакса, лайк басып, суроолорду комментарийда калтырасыздар. Биз бүттүк мына базарды тартып. Ой, YouTube каналы.